Өзүңүздөр көрдүңүздөр, бир катар сын пикирлер айтылды. Ошонун негизинде бүгүн бир катар жетекчилерге мен чара көрөм. Бул биринчиден, ошол көзөмөлгө алуу боюнча бизден, Талант Турсунбекович, сизге сөгүш, жол чарба департамент, Камил Курманбаевичке сөгүш. Бул жерде бизде Дортранс проектинин жетекчиси и орун басары, жетекчиси Калай Ашымбековичке и орун басары Кубаныч Калдиевичке, жол боюнча, курулушу боюнча бүгүнкү күндө Камчы Кыдыршаевич өзүнүн көзөмөлүнө алды. Мындан нары тийиштүү жумуштарды алып барыш керек. Мындан кийин дагы, урматтуу кесиптештер, жол чарба департамент, Кыргыз автожол түндүк, Кыргыз автожол түштүк мамлекеттик ишкананын жетекчилери, мен сиздерге дагы бир жолу эскертип айтып коеюн. Мына 2025-жылдын аягында дагы айтып атам, дагы бир жерден ушундай бир көйгөй жаралып, жол боюнча маселе көтөрүлө турган болсо, жумуштан кетесиңер, кетесиңер. Аткара албайсыңар, отурбай калабыз.